Aybek Osmonkulov 6 жылдан бери унаа сатып ишкерлик кылат. Машинаны жарандардын буйрутмасы менен Грузиядан ташып келерин айтат. Кыргызстандын аймагына киргенден кийин алгач өзүнө каттап, андан кийин сатыпка чыгарат экен. Бул жолу ал 2017 жылы чыккан унаа алып келген. Аны лабораториядан атайын кароодон өткөрүп, анан каттоого тургузду. Ал үчүн мамлекетке 33445 сом төлөгөнүн айтат. Мурдага караганда тарифтик торчодо 2000 сомго чейин айырма бар экенин билдирди. Баарына жооп бериш кыйынбы, бирок мага көп төлөйм деген жок да. Основной көнчөсү покупатель өзү оформленияга төлөйт, оформлен өзү кылат. Унаа мамлекет ишканасынан билдиргендей, быйыл 1 январдан баштап машиналарды алгачкы каттоодо жиимдин өлчөмү жогорулатылган. Каттоонун баасы унаанын түрүнө, кыймылдаткычынын көлөмүнө, чыгарылган жылына жараша ар кандай болот деп билдирди тиешелүү мекемеден. Мында көлөмү жогору, мисалы үчүн 4-төн 5ке чейинки объем. Мурда 77 000 болсо, азыр 80 000 болду ушундай. Тарифтик торчо ички иштер министрлиги менен монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын ортосунда макулдашылганы айтылды. Унаа бааларынын орточо эсебин эске алып, анан ошондон 5% алдык да. Ошондун негизинде бир аз көтөрүлүү болду. Анткени автоунаалар бир аз быйыл 2 жылдын аралыгында кымбат, өзүңүздөр билесиздер, кымбаттады. Анан андан сырткары мурдагы тарифтин торчо, тарифтик торчодо 2ге бөлүнчү. Азыр бөлүнбөй, ошо ЕАЭС алкагынан келгенби, 3-чү мамлекеттерден келген автоунаалар бардыгы бир тарифтик торчо менен баалынат. Маалыматтар боюнча өткөн жыл Кыргызстанга 3-чү мамлекеттерден 2 эсе көп машина кирип катталган. 2021 жылы болжол менен 15 миңден ашуун унаа болсо, 2022 жылы ал 30 миңден ашкан. Ал эми ЭАЭП өлкөлөрүнөн 25 миңден ашуун транспорт каражаты алгачкы каттоодон өткөн. Рахат Жаныбекова, Рыскелик Өкүлбеков, Алатоо 24.